Бүгүн бетке бетке айтабыз. Бүгүн көңүлдүү жигиттер тарыхында болбогондой митинг жасайбыз. Ооба. Кетсин! Биз Калыстар тобунун акыркы үч оюнга койгон жыйынтыгына нааразыбыз. Нааразыбыз. Үч оюндун жыйынтыгы жокко чыгарылсын. Жокко чыгарылсын. Акыркы жыйынтыктарды биз тааныбайбыз. Жок. Акыркы үч оюн ыплас оюн болду. Ооба. Керек болсо люстра болсун. Эмне болсун? Люстра. Люстра эмес, люстрация болсун дейилет да. Люстрация болсун. О! Эй, балдар, эң алгач президент кетиребиз. Кадыр Жарматов кетсин! Сөйрөк. Кадыр Жарматовдон эмне күнөө? Эй, биз Кыргызстанда дайым ошондой биринчи күнөөсү жоктор кетет. Кетсин! Кетсин! Кетиңе! Кетин! Кетиңе! Чоң, кетти. Кетирдик, балдар. Эми өзүбүз арабыздан бир президент шайлашыбыз керек. Ким болот? Араңарда эң эле татыктуусу бул мен болсом керек. Жакшы келбети менен эркектик мүнөзү менен алып барып берейин. Акмак. Не, сен семиз болсоң эле сен башкара бересиңби? О! Качанга чейин курсагы чоңдор башкарат? О! Сен болбойсуң. Ошондуктан мен өзүмдү кандидатурамды сунуштайм. Рахмат, туугандар, рахмат, жолдошторум, рахмат. Сөйрөк. Качан эле кыргыздарды аял киши келе со. Чыныгы аялдар башкарса мейли, согушуш жазкалар башкарабы? Балдар, бүгүн призовой фонд канча экен? Бүгүн призовой фонд 20 000 сом экен. 20 000? Канча? 20 000 сом. Точно? Ооба. Мен башкача уктум да. Кандай уктуң? Кадыр ака айтты го. Эмне деди Кадыр ака? Уксаңар мына. Карагыла, эч ким приз койгон эмес убагында. Кадыр Жарматов 1000 сом приз коюп атат. Аракет кылып уткула. 10 000 расход кылып келип Кадыр Жарматовдун 1000 сомун утам деген тартада биз баштайбыз. Демек, биздин алгачкы тамашабыз мындай болсун, элестетип көрүңүздөр, кыз жигит телефондо сүйлөшүп жаткан учуру. Алло. Алло. Жан, кандайсың? Жакшы. Эмне кыласың? Жатам. Өзүңүз эмне кылтасыз? Жатам, кармап. И? Нени? Телефонду да, пей. Аха, телефон биле. Сен эмнени ойлодуң? Иштеке. Айтсам? Иштеке. Жок, айта берсең эми. Жөн, азыр урушуп кетебиз ол. Жан, Ау, сен жаман көргүм келип атат деп коеюн. Бая эле көрдүңүз го. Сүрөткө түшүп жүрмөчү. Жан, коюңчу, свет өчүк. Көргүм келип атат эми, сүрөткө түшүп жөнөтүп койчу, пожалуйста. Свет өчүк деп атам, жанындагылар уктап атат. Эми мен үчүн свет жандыра албайсыңбы? Жөнөтүп койдум. Эй, жан, мындай сүрөт деп эдим да. Башкача сүрөт жөнөтсөң. Анан кандай сүрөт керек, жоголуңчу? Дайым жөнөтөт элем. Эй, апам кетет, апам кетет. Сүйлөй бергем. Кетти. Ага, аз жан, бир мүнөт, а. Сүйлөй бергем. Рахмат. Кайрадан эле кыз жигиттер темасынан алыстабайбыз. Элестетиңиздер, кыз жигит эшигинин алдында сүйлөшүп атат. Кино сонун болду, сонун айландык, а? Ооба. Мен эми үйгө кирейинчи, пока. Кетесиңби? Кетем дейм. Сразу эле. Жана кинонун аягында кызды жеткирип койду эле, анан кыз бетинен өбүп койду, ошентип койчу. Мени кандай кызды ойлоп атасыз? Жок. Ошо өптүрө турган кыздарыңызга барып өптүрүң, түшүндүңүзбү? Жок, сен башка Качың деп атам. Качың, колум көгөрөт, качыңды, качыңды. Жок, ака! Ака дейм! Жөн. Өзүңүздү. Эмне болуп атат? Мени күчкө салып өм деп атат. Өм? Өм дедиңби? Жок, жок. Өм дедиңби? Жок, мен жөн эле жеткирип коеюн дедим эле. Сурап атам, өм дедиңби? Эркекчиликте болуп турат да. Өм дегенсиң, значит. Карындашым, бер кел. Карындашым, бер кел. Ну, өп. И? Өп, мына, пожалуйста. Жок. Сага шанс. Өп. Ака, коюң. Өпсүн, жөн кой. Жок, ака, коюңчу. Өп дейм! Жактыбы? Нормально. Сонун деген. Эми сен да өп кой. Сиз көзүңүзчө кандай? Эми куру кетпесин, өп кой. Өп! Жактыбы? Бактылуусуңарбы? Ооба. Эми бирок КВН КВНи менен, тамаша тамашасы менен эки эркек сахнада өбүшкөнүңөр туура эмес. Тең теңи менен, тезек кабы менен дегендей, мен теңими таптым. Мени семиз деп жүргөндөр өзүңөргө каптап алгыла. Она так посмотрела. Ата. О. Залдын тушуна ким прожектор коюп койгон? Көздү алып атат, ал деңчи, өчүрсүнчү. Ал прожектор ба, ал икром. Кепканы кийип алчы, икром. Көңүл бурба. Кызым, сен эмне кылып жүрсүң биякта? Ата, ошко подружкам келген экен, ошону тосуп алганы келгем. Ким? Валя. Кайсы Валя? Валентина. А, сен досуңбу? Ооба, тосуп алдым, залга алып барып кичине какыс-кукус кылып койдум. Сонуңбу? Ата. Эме, мен ар жака барсам эле күйөө балаңыз ээрчий берипчи, тажатты да. Азыр да келип алыптыр, чакырбаймынбы? Чакырчы болуптур, күйөө бала ушул жерде болсун. Багдалячы. Саламатсыздарбы. Эмне турасың, ата менен учурашпайсың? Салам алейкум. Эмне кылып жүрөсүң? Жөн эле келгем. Ата? О. Биз күйөө балаңыз экөөбүз ырда ырдап келдик да. Ырбы? Ооба. Мейли, ырдагылачы. Кызыл гүл, розовый гүл, розовый гүл. Розовый гүл. Сактаган сүйүүнү. Сүйгүлү сага шашам. Ата, бүгүн көңүлдүү жигиттер 13-сезон. Чемпион болуш керекпи? Ооба. Күйөө балаңыз менен даярдап келген биймен баштабайлы оюнду. Болду, анда баштайбыз. Turn down for what? Turn down for what? Достор, элестетиңиздер, командабыздагы Нуриса кызыбыз диета кармап, арыктап, Кыргызстандагы эң сулуу кыз болуп калса, кандай болот? Негизи ошондой болуп калса зор болмок да. Кудай сактасын, бирок элестетиңиздер, Нуриса түнкү клубда иштеп калса, кандай болот? Балдар, мынаны түздөп берип койгулачы. Рахмат, сиздер менен болгон Жалал-Абад Смайл Кап командасы, биз барыңыздарды сүйөбүз. Жалал-Абад, это мой город, Жалал-Абад.